талас облустук бириктирилген ооруканасынын оңдоо иштерин жүргүзүүдө аткарылган иштердин баасын жогорулатуу фактысы аныкталды бул тууралуу улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинен билдиришти укмкдан белгилешкендей жеке ишкананын жетекчиси талас облусунун капиталдык курулуш башкармалыгынын техникалык көзөмөл боюнча адиси менен сүйлөшүп алып аткарылган иштердин баасын негизсиз жогорулаткан келтирилген зыян тогуз жүз миң сомдон ашкан аталган факты кылмыш жана жоруктардын бирдиктүү реестрине каттоого алынып Жазық кодексінің 320-ші беренесінің беренесинин бөлігі бөлүгү кызмат абалын кыянаттык менен пайдалануу боюнча кылмыш иши ачылган учурда ишкананын жетекчиси талас облыстық милициясынын убактылуу кармоочу жайына қама қалынған. капиталдык курулуш башкармалыгынын кызматкери ооруп жатқанына байланыштуу қылмышқа шекті болғынды тууралуу қат беріліп, чакыруу боюнча суракка келип турууга милдеттендирилген